Ассалам алейкум, Машина Кейджи каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман күнүңүздөр менен. Ушул унаа сатылууда Volvo модели FL608 1996 жылы чыгарылган интеркулер кыймылдаткычтын көлөмү ошол ээси айтат 5,5 болуш керек депчи. Мындай будка, термобудка, ичи баягы утеплённый деп атат, кышта жылуу, жайда салкын дейт. Анан дарбоз ташыганы азыр как раз сезондо ушундай унаалар аябай ыңгайлуу деп атат. Мындай 6 портердин дарбызы атат дейт. Мындай вентиляционный люктар дагы бар экен. Бул жакта ушу прицепти тартканы, фаркопу. Рама усиленный дейт, 10 тонна жөн эле көтөрөт деп атат ээси. Алып көрсөтүп көрөлү. Кыс тарабындагы ушул багы. Ошо бул жагынан да вентиляционный люктары бар. Ошондой желдетүү каралган экен бутканын ичин. Туманниктери мындай чакан. Булар ушу воздушный тормоз компрессорлору окшойт э? Ошолор. Так, кабинанын ичине кирели эми. Анан от алганда дагы мынакей ушул баскычты басса эле от ала берет экен. Мына караганда старт стоптой. Спальный менен мына. Люк бар дейт. Ушундай көрүнүштө. Раздаткасын кошуп бөлүү окшойт. Так, бул жагында атайын мынандай сандыкча жасаганбыз дейт. Инструменттерди жана да башка керектүү каражаттарды ушунун ичине салып, мындай култап койсо болот экен. Бул унаа жүрүп турган эле унаа, иштетип эле жүрүшкөн. Мына от алып жүргүзүп койду. Урматтуу көрүүчүлөр, баасын айта кетпедик эле, атайын айтты, ушул моментке чейин кармап турдук. Баасын деле мындай караганда өтө эле жакшы айтып атат. Мынау иштетип эле жүргөн экенсе, айдап эле жүргөн. Ишке даяр уна. 600 миң сом дагы да кыйла кемитип берем дейт, нак акчага сатыла турган болсо. Анан алмашуу жолдору дагы бар. Жеңил унааларга кандай болсо деле карап көрө бересизби сүйлөшүп? Анан Hyundai Porter унааларында дагы алмашуу жолдору бар экен. Бул унаа Мады айылында 9-чу километрде жайгашкан. Мынакей асфальт көчөлөрү дагы асфальт. Анан дагы кошумча ээси айтат, бул жерде рама бар дейт. Бул рама ушундукпу эле? Шахман сканябы? Ошонуку деп атат. Ушул дагы өзүнчө бөлөк сатылат дейт. 50 миң сомго дейт. Аны дагы сүйлөшөсүздөр. Азыр эми анда ээсинин байланыш номерин айта кетейин. Толук маалыматты өзүңүздөр телефон чалып сурап билип аласыздар. Жактырсаңыздар сөзсүз түрдө алыңыздар демекчимин. Канча? 0553 81 54 53. WhatsApp барбы? WhatsApp бар экен. Машина Кейзи канал аркылуу сиздер дагы ушинтип унааңыздарды жарыялап сатыңыздар. Ош шаарына келгени убактыңыздар, мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар болсо, мен ушинтип өзүм жанды кылып тартып берем. Алыста болсоңуздар унааңыздарды өзүңүздөр фотого жана видеого тартып, биздин WhatsApp номер 701 118 118ге жөнөтсөңүздөр, жарыялап чыгарып бергени ар дайым даярбыз. Видеобузга лайк басыңыздар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.